Бул биздин Максурат геморрой менен ооруйт дейт. Операция кылайлык десек, доктор эркек киши керек экен, эмне кылсын дейт. Негизи аял кишини издегенге аракет кылыш керек. Эгер аял киши табылбаса, өтө зарылчылык катуу болсо, башка операциядан башка жолу жок болсо, зарылчылыкта уруксат берилет. Зарылчылыкта уруксат берилет. Башка адам жок болсо, биринчи издегиле, карагыла, Алла Таалам толук шыпа берсин. Болбосо анан зарылчылыкта уруксат берилет. Устаз, тили р, с, ш тамгаларына келбеген адам имамчылыкка чыкса, кабыл болобу деген суроо экен. Баягыдай тили келбесе, негизи Куранды жакшы окуган адамды өткөзүш керек. Куран аманат, Аллахтын сөзү. Туура, так окуган адамдарды өткөзүш керек. Эгерде андан башка адам жок болсо, татыктуу өтсө болот. Андан башка татыктуу, туура окуй турган адам болсо, ошол өтүш керек. Башка адам жок, баары ошол сыяктуу, жанынан төмөнүрөөк деңгээлде болсо, анда имамчылыкка өтсө жарай берет.